Саламатсыңарбы, балдар! Ташыбек Тургунов орто мектебинин төртүнчү класстары үчүн математика сабагын баштайбыз. Анда эмесе көнүгүүлөрдү чогуу иштейли. 978-көнүгүү. 65 гектар жер аянттын 1/5 бөлүгүнө алма бак тигишти. Калган аянттын жарымына буудай, андан калгандын теңине беде эгишти. Канча аянтка беде эгилген? 65 гектарды бешке бөлсөк, 1/5 бөлүгү келип чыгат. Демек, 130 гектар жер аянтка алма эгилген. Эми 65 гектардан 130 гектарды кемитип, экиге бөлөбүз. 520 гектарды экиге бөлсөк, 260 гектар. Демек, 260 гектар жер аянтка буудай эгилген. Калган 260 гектардын теңине беде эгилди. 260 гектарды экиге бөлсөк, 130. Демек, 130 гектар жер аянтка беде эгилген. 979-көнүгүү. А, Б, С, Д тик бурчтугун сыз. А, Б барабар 2 сантиметр 5 миллиметр. Б, С барабар 3 сантиметр 7 миллиметр. А, С диагоналын жүргүзүп, А, С, Д үч бурчтугунун периметрин керектүү ченөөлөрдү жүргүзүп эсепте. Демек, А, Б, С, Д тик бурчтугу берилген. А, С диагоналын жүргүзгөндөн кийин А, С, Д үч бурчтугун периметрин аныкташыбыз керек. А, Б барабар 2 сантиметр 5 миллиметр. Б, С барабар 3 сантиметр 7 миллиметр. Демек, тик бурчтуктун эки жагы бирдей. Ошондо Д, С барабар А, Б, Б, С барабар А, Д. Эми А, С диагоналын эсептейли. А, С диагоналы 4 сантиметр 5 миллиметр. Эми үч бурчтуктун периметрин табышыбыз керек. П барабар А, С плюс С, Д плюс Д, А. П барабар 2 сантиметр 5 миллиметр кошуу 3 сантиметр 7 миллиметр кошуу 4 сантиметр 5 миллиметр барабар 10 сантиметр 7 миллиметр. Жообу П барабар 10 сантиметр 7 миллиметр. 980-көнүгүү. Мисалдарды оозеки чыгарып, пайдаланган ыкмаларды түшүндүр. 27 кошуу 9, 617 кемитүү 600, 700 көбөйтүү 30, 56 кошуу 14, 42 кошуу 40, 100 кемитүү 2 көбөйтүү 5, 85 кемитүү 9, 100 бөлүү 10, 99 бөлүү 9. Жогоруда айтылган мисалдарды оозеки иштеп чыгаргыла. 981-көнүгүү. Москвич автомобили 680 километрди 10 саатта басып өттү. Анын ылдамдыгы кандай? Демек, Москвич автомобили 10 саатта 680 километрди басып өткөн. 680-ди 10го бөлсөк, 68 километр чыкты. Демек, автомобилдин ылдамдыгы 68 километр саат. 982-көнүгүү. Жалаң 9 цифрадан турган 5 орундуу сан жазып, анын ар бир айрым жана жалпы разряддарын ата. Санды анын разряддык кошулуучуларынын суммасы түрүндө жаз. Бул көнүгүүдү силер өз алдыңарча иштегиле. Тапшырма. 983-көнүгүү. Биринчи кошулуучусу X, экинчиси 349, суммасы 600. Теңдеме жазып чыгар. Бул мисалды өз алдыңарча иштегиле дагы видеодогу мисал менен салыштыргыла. Демек, биринчи кошулуучу x, экинчиси 249. Эми теңдемени иштейли. X барабар 600 кемитүү 249. X барабар 351. Жообу 351. Ушуну менен сабагыбыз аяктады.